Сиздер эле бүткөн баягы фантазияңарды, өмүр антип ошондо белден жабыштырып атат. Эми карасаңыздар, мындай: бул методиканы биринчи класстан баштап 11ге чейин бүт баарына колдоно берет. Адептер менен иштегенде Эми бул жашоодо келгенде кандай бактылуу болот? Кыска мөөнөттөгү мугалимдердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу тууралуу сертификат берилди. Бул сертификат Сатаев Чыңгыз Сулгаровичке, анткени ал 2023-жылдын 23-мартынан 25-мартына чейин билим берүү жана тарбиялоо процессин уюштуруудагы заманбап педагогикалык технологиялар программасынын экинчи бөлүгү боюнча кыска мөөнөттүү курстан өттү. Креатив таалим билим берүү комплексинин башчы директору Гайбекова Гүлнара Раисовна. Ушундай. Эжеке, агайлар, мугалим деген ардак кесипти аркалап жаткан биздин кесиптештер Гүлнара Мелисовна, Салкын Асанкуловна, биз да биринчи жолу сиздин курсуңузга келгенде ыраазы болуп, ушунчалык бир руханий ички жан дүйнөбүз байып кеткенбиз. Сиздин сабагыңыз дайыма бизге керек. Сиз күжүрмөн педагогсуз, замандын креативдүү, замандын талабына ылайык сабактарды үлгүлөрүн көрсөтө алган чыгармачыл педагогсуз. Сиз жетектеген жамаат дагы мыкты педагогдордон куралган. Чайыттай күндөй ачылган, билимдин көзүн ачтырган, уюткулуу жер тура креатив мектеп аталган, жүзүнөн нуру төгүлгөн, илимге терең сүңүлгөн маалимдер күндөй көрүнөт, желектин кызыл өңүндөй. Анткени ар кайсы региондон келип, ушул жакшы курстардагы темаларды маалымат алдык, тажрыйба кылып атабыз. Буюрса, мен биринчи жолу келип атам бу жерге, дагы ушундай курстар көп болсо экен деп анкетага жаздым. Ийгиликтер боло берсин ар бир региондо, эжелердин, агайлардын тажрыйбаларын көп көп алат экенбиз. Бул жерде баардыгыбыз келген максатыбызга жеттик деп ойлойм. Буюрса, бул максатты да улантып, келечекте дагы кызматташабыз сиздер менен. Ушунчалык уюшкандыкта, жогорку деңгээлде өткөргөн бүгүнкү 3 күндөн берки биздин алып аткан билимибизге, ийгиликке жетүүнүн сырлары менен бөлүшүп атканыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Биз экинчи жолу келип атабыз. Ушул эжелердин бизге берген таалим тарбиясы жана иш тажрыйбасы биздин жумушта жакшы жыйынтыкты берип жатат. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Дагы көп көп ушундай сабактар көп болсун. Келген мугалимдерибиз менен көп нерсени алдык. Ушул алган нерселерибизди жайылтабыз деп ойлойбуз. Сизге коллективиңиз менен чоң рахмат жана терең таазим. Менин атым Нурмухамед Жумабеков. Ошо Талас облусундагы, билсеңиздер, Жер үй алтын кенин иштеткен Альянс алтын компаниясы бар. Ошол компаниянын пресс кызматында, басма сөз кызматында эмгектенем. Анан бүгүн сиздерге, баарыңыздарга, окууңуздарга ийгилик, сиздердин алган билимиңиздер, анан жана устап чапкан эр чирибейт деп коет. Сиздер берген билим менен, сиздер көргөзгөн жол менен биз ушундай жолго жетип отурабыз. Кайра өзүңүздөргө кызмат кылганга Кудай буйруган экен, бунусуна миң мертебе шүгүр.